Кыргыз Республикасынын Жогорку сотунун судьяларынын жыйналышын ачык деп жарыялайт. Жогорку соттун төрагасы Медербек Сатыевдин катышуусунда жергиликтүү сотторго биринчи жолу 5 жылдык мөөнөткө жана курагынын чегине жеткенге чейин дайындалган судьялар ант беришти. Мен Асылбашев Данияр Кубанычбекович Кыргыз Республикасынын судьясына кызматтын киришип жатып, өз ата мекенимдин жана элимдин алдында сот адилеттигин Кыргыз Республикасынын конституциясына жана мыйзамдарына ылайык так акылеттүү, калыс жана адилеттүү жүзүгө ашырууга Кыргыз Республикасынын судьясынын ар намус кодексинин эрежелерин бекем сактоого ант берем. Кыргыз Республикасынын президентинин биринчи жолу 5 жылдык мөөнөткө Кыргыз Республикасынын жергиликтүү сотторунун судьяларын дайындоо тууралуу жарлыктары чыкты жана судьянын ыйгарым укуктарын жүргүзүү үчүн төмөнкү жергиликтүү сотторго дайындалышты. Чүй облусунун административдик сотуна Укушев Мирослав Муратович, Аламүдүн райондук сотуна Узаков Нурсултан Орозалиевич, Сокулук райондук сотуна Асылбашев Данияр Кубанычбекович курагынын чегине жеткенге чейин дайындалды. Кыргыз Республикасынын Жогорку сотунун төрагасы Медербек Сатыев дайындалган судьяларды куттуктап, берген антка бек турууга чакырды. Бүгүн ант берүү менен сиздер жөн гана кызматка киришип жаткан жоксуздар. Сиздер элдин тагдырына, укугуна жана адилеттүүлүккө болгон ишенимине жоопкерчилик алган өтө ардактуу жана жооптуу жолду тандадыңыздар. Судья коом үчүн мыйзамдуулуктун, калыстыктын жана кынтыксыз жүрүм-турумдун үлгүсү болууга тийиш. Судьянын ар бир чечими, сөзү, кадамы сот бийлигинин кадыр баркына түздөн түз таасир этет. Ошондуктан судья өзүнүн кесиптик ишмердүүлүгүнө гана эмес, жеке жашоосунда да кынтыксыз жүрүм-туруму, бийик адеп аклагы, тазалыгы жана принципиалдуулугу менен айырмаланышы зарыл. Беле кетсек, Кыргыз Республикасынын судьяларынын статусу жөнүндө конституциялык мыйзамына ылайык Кыргыз Республикасында шайланган же дайындалган судьялардын ыйгарым укуктары алар тарабынан ант берүү күнүнөн баштап күчүнө кирет.